Саламатсызбы, Айсулуу айым? Саламатчылык, саламатчылык, кандайсыз? Жакшы, жакшы. Сиз азыр кандай сезимдерде жашап жатканыңызды түшүнүп турам. Ошентсе да сизди коло медаль алышыңыз менен куттуктаймын. Сизди биз, жалпы кыргыз эли, кандай болгон күндө дагы куттуктоого милдеттүүбүз. Себеби сиз эгемендик жылдарында эркин күрөштү, айрыкча кыздар арасындагы күрөштү жандандыруунун, улантуунун, өнүктүрүүнүн сап башында турдуңуз, көч башында болдуңуз десем жаңылышпаймын. Сиз баштаган балбандарыбыз Кыргызстандын желегин канча жерде желбиретип, гимнибизди жаңыртып келишти. Сиз баштаган балбандардын аркасында кыргыз спортунун, Кыргызстандын аброю артты десек, эч бир жаңылышпайбыз да. Эл аралык деңгээлде далай далай ийгиликтерди жаратып, тирүү легендага айландыңыз десем болот сизди. Ошондуктан, Айсулуу айым, башыңызды ылдый салбаңыз, мүңкүрөбөңүз эч качан, баш байгени ала албай калдым деп кечирим да сурабаңыз. Сиз кыргыз элинин алдында жасай турган милдетиңизди эч эле ашыгы менен жасап койгонсуз, эч кандай карыздар да эмессиз. Кыргыз эли Айсулуу Тыныбекова деген ат менен ар дайым сыймыктанабыз, эч качан милдет кылбай сүрөп турабыз. Чоң рахмат, чоң рахмат, Садыр Нуркожоевич. Маанайым жакшы, ыраазы болуп атам. Өзүңүздөр көргөндөй эле, кичине өзүмдүн күрөшүм менен күрөшкөн жокмун, байкадыңар болуш керек. Башында байкалды, кийин баарыңар деле ошо эмнегедир биринчи чыкканда кичине сүрдөдүңөрбү же эмне болду, мындай аябай мындай бир слабость болду да эмеңерде. Мен ошо чын Көпчүлүгүңөрдө. Чынын айтсам, бир бут менен эле күрөшүп калдым, ошол үчүн ушундай болуп калды. Анткени калган баардыгы ментально баардыгы жакшы. Травма бар деп айтып атышкан, кетип аткан травма бар. Ошо өткөндө сизге тиги узатып атканда эле шинаны чечкенбиз да, ошондо ошол күнү эле басып баштаган болчумун, ага чейин баспай аткан болчумун да, тиги связка үзүлүп кетип, анан олимпиадага да барбай күрөшпөй каламбы деген ойлор болуп аткан. Анткени убакыт аябай аз болчу да, жетишпейт 2 жума деп. Анан Аллага шүгүр, биз келип, ошол состоянияда келип, коло байге алып, Кыргызстандын колдоосу менен, сиздердин колдооңуздар менен канча деген шарттар, баардык мүмкүнчүлүктөрдүн баардыгы түзүлдү. Мен сүйүнүп атам аябай ушул күндүн дагы, бүгүнкү күн менен жашап, рахат алып атам десем болот. Баары сонун. Сиздерге да чоң рахмат, колдооңуздар чексиз, мындайча айтканда, мындай баасыз. Сиздерге чоң рахмат, жалпы кыргызстандыктарга, кыргыз элиме дагы чоң рахмат, жалпы өкмөт, баардыгына. Аябай кандай кубанычыма чегим жок, сүйүнүп атам, чын айтсам, аябай кандай сонун, толкунданып 2 күн болду, уктай элегиме. Жакшы. Эми дагы бир жолу жеңишиңиз кут болсун, Айсулуу айым. Сизге чоң рахмат. Сиздин коло медалиңиз биздин Кыргызстан үчүн алтын медальга тете. Чоң рахмат. Ар дайым ушул күмүш алганда дагы, коло алганда дагы ушул кыргызстандыктардын колдоосу мен үчүн мындай миң мертебе шүгүр. Ушундай кыргыздын кызы болуп төрөлүп калганыма, Кыргызстан мекенимде төрөлүп калганыма. Рахмат сизге, чоң рахмат. Силерди эл жериңер чыдамсыздык менен күтөт. Ата мекениңерге аман эсен кайтып келип алыңар. Чоң рахмат, чоң рахмат, жакшы туруңуздар. Чоң рахмат, рахмат, жакшы туруңуз, чоң рахмат.